Қырғыстанда сутка ішінде коронавирус 549 адамдан табылып, 5 адам қаза болды. Бұл Тұралу Республикалық штабтан bildirishti. Маалымат қалайық, коронавируста Бішкекте 125, Ош қарында 37, Чүй облысында 53, Ош облысында 82, Талас облысында 10, Нарын облысында 4, ысык көл облысында 24, Жалал-Абад облысында 117, Баткен облысына 97 адам жоқтарып алды. Алме әхіркі бір 305 адам сақайып шықты учурда өлкө аймағындағы стационарларда 2796 бейтап амбулатордук түрдө эки миң алты жүз он эки сутка ичинде өлкө боюнча он медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алды ал эми бир суткада стационардан 6, үй карантининен он мед қызматкері чыгарылган жалпысынан республика боюнча ковид он тогуз диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында үч миң беш жүз элүү беш учур катталды алардын ичинен үч миң эки жүз